Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Өзгөн районуна караштуу Куршап айылдык аймагынын Алга айылында турабыз. Алгадан бир жакшы аттар саяпкерлердин колунан сатууга чыгат экен. Эскерте кетебиз, төрт чоң ат, бышты, кунан, көп эмелер саяпкерлерден чыгып атат. Эми сиздерге кенен маалыматыны жеткирип өтөбүз. Биринчи номердеги атты байкаңыздар, Жолуш ака маалыматты берет буюрса. Жолуш ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Кандайсыз, ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы. Аттарды сатууга койдуңуз буюрса. Аттарды ушу сатууга койдум. Өзүңүз таптап, карап, мындай эме кылган аттар сатууга чыгат. Ошондо канча ат чыгат дедиңиз жалпысынан? Чоң аттан бешөө чыгат. Чоң аттан бешөө чыгат. Эки пышты бар. Эки бышты. Үч кунан бар. Үч кунан. Бир жаңасы бар. Жаңасы. Үчтө калта тай бар. Үч келте тай. Бул бир короо эле, бир үйүр эле жылкы чыгат экен да мындай. Эле бээн балдар. Өзүңүздү мындай кол бала. Кол. Кол бала. Эч жактан келген эмес. Эми бул биринчи номердеги аттын маалыматын берсек, бул канча жаштагы ат болду эми? Төрт асый ат. Төрт асый. Казыктары таза э? Таза бар. Бул эми породаларына токтолойлу, мындай кыскача, көп эме чыгат экен. Мына баш кабактары, туяктары таза, жебичине жооп бересиз. Баары жакшы. Кара байыр. Карабай. Бою канча чыгып калат, боюн өлчөгөнсүзбү? Бою бир 60тан өйдөрөөк. 60тан өйдө. Улактарга чаптыргансызбы? Бир аза. Кандай улактарга чабылган ат эми бул? Чоң улакка чабылып жүргөн. Чоң улакка. Эми бул мына Ош өрөөнүндө жүрөт, Ош областында эле улактарга барып жүрөт экен да, палбандар чаап. Азыр эми мындай реальный келип ала турган адамдар чабып көрүп ала берет улактарын, текшерип кадимкидей. Айткан жерге алып барабыз. Баягындай эме кылып, узатып, ар бирин көрсөтүп отурбайбыз, ушинтип көрсөтүп коебуз. Кереги жок, эми ачтык, кыйнап эле. Эми бул биринчи номердеги аттын баасын айтпайсызбы мунун? Каймана ат койгонсуз, койгон эмессизби буларга? Жерде ат. Жерде ат эле. Кайтпас, ака. Кайтпас. Кайтпастын баасы канча анда? Кайтпастын баасы 10 000. 10 000. Мына биринчи номердеги Кайтпас кайман атындагы ат болду. Кайтып койду да ошол. Болду, эми өзүңүздүн баягы дыйканчылык кол аттарыңыз экен. Биринчи. Тумшугуну сыккан, баарын чекеде. Чекеден өзүңүз тумшугуну сыгып. Баштап, тегеренин баарын тумшугу сыгылган ушул. Өзүңүздүн эмеде, короодо баардыгы мындай тарых таржымалы менен экен да. Азыр кайсын минесиң, ордого ошону алып чыксын. Бизден алыстабаңыздар, экинчи номердеги ат дагы чыгып калды. Атты өзүңүздөр көрүп турасыздар, тору кашка, кара туяк, кара жал келген ат экен. Эми бул аттын жашы канчада болду? Экинчи номердеги аттын жашы канчада болду бунун? Эки асый. Эки асый, 5 жаш. Бул эми бул дагы өзүңүздүн эмелерден, аттардан. Өзүм кулунум. Өзүңүз кулунунан мындай мурдуну сыгып. Тумшугуну сыккан тайлар. Бунун бою канча чыгып калат? Бир 60. Бир 60тар өйдө. Тегереги үстү чыгып калат. Калың ат өтө. Калың. Жыйындарга салдырып, топторго салдыргансыз муну да, чабылган. Тарбияны бергенсиз. Өзүңүз саяпкер экенсиз. Аттар текшерилген аттар. Полный кыл аттар текшерилип. Багыны каалагандай кылып үйрөтүп алат. Өзү улакка үйрөнүп даяр эле да, улакка таамайбы? Жок. Жок, бул салына элекпи? Улакка текшерилген аттар. Текшерилгенби? 5 жыл бактык буларды. Мына алтынчы жыл быйыл чаба турган жылы. Былтыр аз маз аралаттык. Текшерип көрдүк, эмнени багып жүрөбүз деп. Түшүндүңбү? Кандай ат багып атам, эмне кылып атам, текшерип, полный текшерилип бүткөн аттар экен да. 5 жыл эмнени бактым деп текшердик былтыр. Эки чоң улакты аралаттык, токтотуп койдук, сразу быйыл чабабыз. Казыктар, туяктар таза. Тени башына жооп бересиз, кудай кааласа. Кабактарын дагы тартайлы. Кабагын тартып коеюн. Наракка бурч эми, үстүлөрү кандай, үстүлөрү? Болбон. Кудай кааласа. Талабы. Үстү созунча. Эми бул аттын баасын канча дейсиң? Бул деле 10 000 доллар. Бул деле 10 000 доллар. 10 000 доллар, эми келгенде баалашабыз да. Келгенде мына аттын үстүнө реальный алам дегендер болсо, сүйлөшүүлөр жүрөт да, кудай кааласа. Баа болот, а? Ушул чабылбаган аттарды укам. Каалаган улаага айтсын, алып барам. Мен берки бетте турам топтун, наркы бетиге өтүп сүйлөшүп, баасын чечебиз. Болду, мынакей. Чабуулаган Уктуңуздар. Түшүнтүп алат. Каалаган жерге алып барам. Каалаган ар кандай жыйынга алып барып туруп, салып, текшерип көрө берет, э? Текшерип көрө берсин. Эчтекеден чочуп. Экинчи номердеги ат ушул болду, туугандар. Бизден алыстабаңыздар, үчүнчү номердеги ат дагы чыгып калды. Үчүнчү номердеги атты байкаңыздар. Мына сындуу, келишкен ат экен. Мына саяпкердин тандалган Аркасын түз тарт. Улагы. Түз тартат, чатаяктан. Тамай аттарын тартып атабыз. Биз айткан дарекке келип же номерлерди калтырабыз, номерлер менен байланышасыздар. Дене мүчөлөрүн жакындан алып, кыскача маалымат жеткиребиз, себеби анткени көп ат чыгат экен башка убактарыны. Бул эми үчүнчү номердеги аттын жашы канчада болду мунун? 2 асый болот эми. 2 асый болот. Туяктары таза. Бул да улакка салынып чабылган, текшерилген. Текшерилген. Полный текшерип, баягы айткандай, улактын жыйында акча санай берет. Ооба, чабылбаган. Мына ошо каалаган кылып чаап үйрөтөт. Топко барышыга жооп берем. Топко барышына жооп бересиз. Эми бул аттын баасын канча коесуз? 15 деп атам да. 15. Сүйлөшүүлөр болот буюрса. Мынакей, үчүнчү номердеги атты көрдүңүздөр, 15 000 деп баасы айтылды, туугандар. Бизден алыстабаңыздар. Төртүнчү номердеги ат болду, туугандар. Бияка койсом болду. Мына көкүрөк, башка убактарыны, туяктарыны көрүп турасыздар. Эми бул төртүнчү номердеги аттын жашы канча болду мунун? Бул 4 жашардан 5 жашарга кетип. 5 жашарга, 2 асыйга. Иә, жаңы асый азыр. 2 асый болот да. Мына көккө чыкса, туяктары таза, казыктары. Бул да улагы текшерилген атпы? Чабыл элек. Бул чабыл элекпи? Текшерилген бирок. Жаңы чабар экен да. Жаңы чабар баары эле. Бою канча чыгат мунун? Бир 65 000 кылат. Бардыгы кыргыз кара байыр экен да аттарыңыз, а? Наракка бурчу эми, мындай үстүлөрүн тартайлы. 65ке барып калат. Улагы баягындай жаңы чабар, текшерилген бирок. Ооба, маньяк бетине буруп тургун да. Төртүнчү номердеги аттарды, ат көп экен, ошон үчүн кыска кыска маалымат беребиз. Ар бирине кличка койбосоңуз керек. Мунун аты Лесняк. Лесняк. Эми Лесняктын баасын канча дейсиз мунун? Лесняк деле ошо 10 дейбиз да. Бул деле 10 000. Баягындай реальный алып келем деген, келип көргөндөргө сүйлөшүүлөр болот ар бирине. 10дун үстүгө кошуп берет минип көрүп булар. Кошуп берчү аттарбы? Мынакей, туугандар, төртүнчү номердеги аттын дагы баасы айтылды. Бычымыны, сыныны көрүңүздөр, кайсы бири жакса, байланыша бересиздер саяпкердин өзү менен. Бизден алыстабаңыздар, мына быштыларга дагы кезек жетти. Бешинчи номердеги бышты болуп атат. Келген мында маалыматын берип коюң. Бышты дедиңиз, а, мунун жашыны? 3 жаш. Бул дагы кыргыз жылкылабы? Кыргыз жылкы. Бунун бою канча чыгат? 60 чыгат эле. Буларды улакка сала элек болсоңуз керек, быштыларды. Жаңыча бар эми, үйрөтүш керек. Тарбия бериш керек буларга. Жакшы аттын уруктары да булар. Линиялуу мындай. Бозобадан чыккан бир кашкат болгон. Муну жалпакташ өрөөнү боюнча тааныйт эле бозобага кашкат. Сонун балдары ушул. Жалпакташтан чыккан кандай аттын балдары дедиңиз? Кашкаттын балдары. Кашка аттын жалпакташтан чыккан. Бунун бою канча чыгып калат? Бир 60ка барып калат. Бир 60ка. Казыктар, туяктары таза. Бешинчи номер. Бул дагы аламандын эле аты болот да эми буюрса, а? Буга эми баасын канча дейсиз мунун? Мунун 5000 доллар болот. 5000 доллар быштынын баасы. Көрүңүздөр, туугандар, кайсы бири көңүлүңүздөргө туура келсе, байланыша бересиздер. Быштынын дагы баасы айтылды. Сизден алыстабаңыздар. Мынакей, ар бирин баягындай чабып, эме кылып көрсөтүшкө убакыт жетпейт экен. Ошондой болсо дагы кыска кыска маалыматтарды жеткирип өтө. Алтынчы номерде мына жерде бул дагы бышты дедиңизби? Бышты мына, кайсынысы жакса, байланышасыздар. 6-номерде бышты чыгып атат. Бул эме бой канча чыгып калат? Булар эми улакка салына элек, а, быштылар? Минилип, күйшөлүп келген ат. Өспүрүмдөр да булар. Өспүрүмдөр. Эми буга тарбияны бериш керек тең булар да. Бул дагы өзүңүздүн ээлердин, Ушул эле өзүңүздүн аттардын үкөлөрү, мына ушу аттардын үкөлөрү баары. Баардыгы эле бир эмеде. Ушу беш аттан кийинки эле ушулар партия. Туяктары таза. Така кабылган буга? Такалар. Эми бул баасы канча дейсиз мунун? 5000 деп коебуз да эми. 5000 деп коесуз. Мына бизден алыстабаңыздар, бастыра бер. Көрдүңүздөр, кайсынысы жакса, байланыша бересиздер. Алтынчы Моюн номерде. жазып көрсөтүп кой. Моюнду көрсөт. Моюнду көрсөт. Тарт моюнду. Моюнду. Моюнду тарт кой. Бирака бурун башын көтөрүп кой. Мындай эмес, алда. Булар моюн жайганда унча жая албайт булар. О, каны да бар. Моюн жайы барат да баары. Баягы моюнду созуп тең баягындай. Ордунда эле көтөрүп көрсөтүп кой. Болду, аппарат. Мына бизден алыстабаңыздар, туугандар, көрүп турат. 7-номердеги эмири көк кунанды байкаңыздар. Жаш кунан, а, бунун. Кунан. Буларга тарбия керек. Тарбия керек да эми кыргызда. Бул дагы кыргыз жылкы породасы. Кыргыз жылкысы. Бунун бою канча чыгып калат эми? Бир 50ден өдө чыгат. 50дөн өдө чыгат. Ээрди токуп үйрөтүп коюпсуз. Жазы менен булар кызмат кылып келди. Кызмат кылып келди. Азыр 5-6 ай мындай токтоп туруп калды да. 2 ай. 1 ай, 1 ай, 2 ай туруп калды. Жайлоодо жүрүп келди. Бунун баасы канча эми? 7-номер болуп калыптыр. Баасын айтсаңыз мунун. 250 деп атабыз да. 250 000 сом. Сүйлөшүүлөр болот. Мына бизден алыстабаңыздар, наракка бастырсаң, мындай арка алдынан чаткаяктарын да тартып коелу. Мынакей 7-номердеги кунанды көрдүңүздөр, бизден алыстабаңыздар. Ушу турган баары чыгат. Бизден алыстабаңыздар. 8-номердеги кунан дагы чыкты. Мына бир үйүр чыгып атат. Саяпкерди мына өзүнүн тандаган жакшы ат боло турган өспүрүмдөрү. 8-номерде ушул. Бул дагы кунан. Кунан, ошо кашканын үкасы. Кашканын үкасы. Чоң кашканын. Чоң кашканын үкасы. Така кагылып буга дагы, а? Жактары таза. Бул дагы кыргыз жылкы. Сизде бүт эле кыргыз жылкы экен, да? Башка эме жок экен. Жок, бизде смешанный жок. Смешанный эмелер жок. Кыргыз жылкыны баалайт экенсиң. Наракка бурсаң эми мындай үстүлөрүн. Бунун бою канча чыгат эми 8-номердеги кунандын? Бул бир 55 жөнү чыгат. 55. Баасыны канча дейсиң эми бул 8-номер? 250 дейм кунандар. 250 000 кунандардын баалары. Мынакей бизден алыстабаңыздар. Кунандарга кезек келип, кунандарды да көрсөтүп баштадык. Бизден алыстабаңыздар. Буга табро басып койгонсузбу? Бул дагы кунан. 9-номер. Бул дагы кыргыз жылкы. Бунун мына кабактарыны ар бирине келип көрөсүздөр, кайсы бири көңүлүңүздөгү өспүрүмдөрдү мына тизип койду саяпкер. Наракка бурсаң эми үстүлөрүн. Мунун бою канча чыгып болот? Чыгат 55. Бардыгынын ден соолугуна, жеп ичине жооп бересиз. Тени башына карап туруп ала берет аларман адам келип туруп. Эми бунун баасын канча коесуз? Бул деле ошол 250. Бул деле 250 000. Мынакей 250 000 экен. Бизден алыстабаңыздар. Баалар айтылды. Мына кандай тавро басып койгонсуз? Бизден алыстабай туруңуздар, туугандар. Айдайын, э? Бизден алыстабаңыздар. Ушундай тура берсин. Булар ошондо азыркы чыккан тогузобу, үч кунан ошолордон кийинки эмелер экен да булар, а? Былтыркы партия. Былтыркы партиялары. Ошондо булар бир жаштан өтүп жазга кунан чыкма экен да. Бардыгы эркек булар дагы. Я, мына ургачысы. Бирөө ургачыбы? Азыр бере кайдасын. Бере кайдасын, а? Бияка кайтарсын. Бардыгы эле бойлору дагы стандарт го булар. Мына биринчи чыккан аттын укасы мына. Мынабу? Биринчи. Мына саманчы? Мынабу саман, экинчинин укасы. Экинчинин укасы. Бул жерде төрт баш бар экен, э? Ооба, мынабу ургачы болуп калды. Ургачы, бирөө ургачы. Булчу кайсыга? Ошолордун укалары бар. Я бүтүн алар менен адамга Балдары, ака. А? Төртөө тең бир аттын балдары. Мына бирөө Бир ирдин кулундары. Бирөө ургач экен да арада. Эми бул келте тайларды, мындай полторашкалардын бааларын канча дейсиң эми булардын? 80. 80 миңден. Баягында реальный алам деген адамга тарых, таржымалы, ата энеси бардыгын айтып берет экенсиң да. Мына күнгө чыгарып алайлы. Ча. Мынакей, көрүңүздөр, башка убактан бизден алыспаңыздар, кайсынысы жакса, байланышасыздар. Эми номерлериңизди айтып өтүң, WhatsApp номерлерди айтсаңыз. Эми номерлерди 12 түрдө дагы айтып өтсөк, номерлерди айтсаңыз. 71 менен. +996 771 менен. Дагы 71. 71. 97 80. 97 80. Бул байланыш үчүн. WhatsApp номер? Номерлерди жазып калтырдык. Мына саяпкердин өзү менен түз байланышыңыздар. Тарых, таржымалыны, кайсыл атасы кандай, энеси кандай болгон маалыматтарды айтып берет. Саламатта калыңыздар. Биз чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктайбыз.